Урматтуу кесиптештер жана окуучулар, кирип келе жаткан 2021-жыл жаңы жылыңыздар менен чын жүрөгүмдөн куттуктаймын. Жаңы жыл үй бүлөңүздөргө бакыт таалай, ишиңиздерге ийгилик, кут береке алып келген түшүмдүү, берекелүү жылдардан болсун. Ары сыймыктуу, ары түйшүктүү кесибибиз ылайым эле жакшылыктар жандап жүрсүн. Биз окуткан окуучуларыбыз дайыма Кыргызстандын келечеги үчүн мыкты инсандардан болушуна чын жүрөгүбүздөн тилектеш болуп жана ошол багытта тарбия берип келебиз. Ылайым эле биз окуткан окуучуларыбызды ийгиликтер коштоп, жакшылыктар жандап жүрүшсүн. Жаңы жылыңыздар менен! Саламатсыздарбы, урматтуу, кымбаттуу, ардактуу, кут дарыган касиеттүү кыргыз жергесинин кыргыз журту, ардактуу замандаштар, ардактуу кесип ээлери болгон мугалимдер, сиздерди 2021 жаңы уй жылынын кирип келиши менен чын жүрөгүмдөн куттуктаймын. 2020-жылы өзү менен келген кыйынчылыктарды баарын өзү менен алып кетип, 2021-жылы уй жылында баардыгыңыздардын үй бүлөңүздөрдө тынчтык, жергебизде бейкутчулук, дүйнөдө тынчтык болсун. Ар бириңиздердин үйүңүздөрдө дасторконуңуздарга нан толсун, үй бүлөлүк бакыт, ден соолук, ынтымак, байгерчилик, токчулук, молчулук, бүт баардык жакшылыктардын баардыгы сиздердин үйүңүздөрдү ыроолоп турсун. Сиздерди жаңы жылыңыздар менен чын жүрөгүбүздөн Кара Буура районундагы жалпы билим берүүчү Мейилбек Орозбеков атындагы орто мектебинин администрациясынын атынан чын жүрөгүмдөн куттуктаймын. Уважаемые педагоги и коллеги, поздравляю вас с наступающим с Новым годом. Желаю вам здоровья, благополучия, счастья и удачи. Кымбаттуу эл журтубуз, баарыңыздарды сиздерди келе жаткан 2021 жаңы жылыбыз менен чын жүрөгүбүздөн баардык администрациянын атынан куттуктайбыз. Сиздерге кааларыбыз ден соолук, өмүр, узун өмүр, элибизде тынччылык болсун, биримдик болсун, барчылык, токчулук заман болсун. Биз окуткан балдарыбыз ыймандуу, адептүү, билимдүү, илимдүү, биз сыймыктанган балдардан болуп чоңое беришсин. Жыл жакшылыктын жылы, молчулуктун жылы, берекенин жылы болсун. Уй жыл май көл, сүт көл, чык көлдүн жылы болсун, ден соолуктун жылы болсун, барчылыктын жылы болсун, молчулуктун жылы болсун. Ар бир пендеге ден соолук берип, ишин ийгилик берсин. Анан жаштардын келечеги болсун, жаштардын келечеги асман асык болсун, жылдызы жарык болсун. Жараткан Аллам колдоп, иштерин оңдоп, таңы агарып батып, элин сатпаган, суун чачпаган, жерин сатпаган, жүрөгү эл деп соккон президент келсин.